эмени көрөлү деп атканбызда, мына эми баары шифрлардын түрлөрү да көп. Александр. Кадайсыз, жакшысызбы? Шифр керек болуп атты эле, шифр. Тапсаң уже сум калат да, муну кандай кылып текшерип бере аласыңар монда? Ой, ба, мынаке. Бул эмне деген нерсе, бул эмне деген сапат? Бияка кач. Assalamu alaikum dostlar, assalamu alaikum mekендештер. Бүгүн биз өзүбүздүн үйүбүзгө баягы крышасын жабалы деп, ошонун баягы шифр менен жабалы деп ойлоп жүрөбүз. Анан кийин ошол учурда азыр шифрларында сапаттары ар кандай болуп калды. Ошого жараша биз бүгүн тест кылып көрөлү дедик. Баягы сатуучулардын ордуна барып эле ошол жерден сурап, сындырып, текшерип көрүп, кайсы фирманыкы, кайсы заводтуку эң мыкты экенин болсо, ошону алып, анан айылда үйүбүзгө ошо крышасын, сарайларды жабалы деген жакшы бир ой келип атты эле. Андыктан бүгүн биз менен бирге болгула тестировать будем. Ассаламу алейкум. Ассалам. Кандайсың, жакшыбы? Жакшы, өзүңүз. Жакшы. Биякта сен карайсың да? Эмне керек эле? Бизге бул шифрлар керек болуп аткан азыр. Анан эме эң сапаттуусу керек да. Анан бүгүн мен өзүм болсо, өзүм көрүүчүлөрүм дагы бар да. Көрүүчүлөр менен биргеликте да ошо шифрлардын аябай бир сапаттууларын тест кылалы дедик эле да. Бүгүн ошо айтып атпаймынбы жанагындай бир тест кылып туруп, анан эң сапаттууларын алып, эми өзүңө кылып аткандан кийин турабы? Мисалы азыр эми карасаң бүт эле металл чирип жатса мен кылып атышпайбы? Ада эле жакшы нерсе, коздук. Анан мода деген 40 жылда бир айланып келет дейт го. Мага болсо ушундай эле баягы ата энебиз салган убактагыдай кылып эле шифр менен эле кайра үйүмдүн крышасын жапкым келип жүрөт да. Шифр жакшы да, өзү салкын да болот. Ошо. Шума изоляция да бар да, жамгыр жааганда. Көп эме болуп ул бербейт да. Улбайт вообще. Анан бир сураныч жагы, суроо дагы. Биз ушундай көрүп аткан учурда могуларды тест кылып, бир сындырып, текшерип көрөлү дегенбиз да. Канчалык деңгээлде сапаты бар экен? Силерде мүмкүнчүлүк барбы? Сынганына кыжалат болболо, биз төлөп беребиз, бул эми ар биргечи. Антып деле тест кылбайт да муну. Бул жабылганда мыга эле урулат да. Элдерге окшоп жана таш жерге чыта бал. Булар бүт бирдей эле чыгат да. Ба витринага деп 13-түк чыгарылбайт да мынданчы. Калыңыраак кылып жерге чаап сындыргангачы. Муну эме бүт стандартка жооп берет. Мындай эме кылсак болбойт экен да, значит, азыр тест кылсак. Анда биз ошо эмени көрөлү деп атканбызда, мына эми баары шифрлардын түрлөрү да көп экен. Значит, силерде текшерип көргөнгө болбойт экен да? Всё, макул анда. Дагы биз карап көрүп, тест кылып көрөлүк, анан боло турган болсо, конечно, келип алабыз, Рахмат чоң, мейли. Мынакей азыр бул жерде точкада биз тест кылып көрөлү десек, бербей коюшту, уруксат бербей койду. Эми азыр башка жактан да карап көрөлүк. Кандай сапаттуу экенин, кайсы заводтук экенин билишибиз керек. Анан кийин баарыңар менен ой бөлүшөбүз. Ассаламу алейкум айга. Александр. Кадайсыз, жакшысызбы? Шифр керек болуп атты эле, шифр. Шифр эме үйгө, үй курганга, крыша жапканга чейин. Түрлөрү көп го биякта. Түрлөрү. Сырттан келген 2-3 түрү бар. Анан Кыргызстандан жасалганда частный фирмалардыкы бар. Жеңилген да. Сырттан келген шифрлар болот. Буларбы? Чото эме го. Жакканын аласың, баасында өйдүлдү кичине немеси бар. Баалары кандай булардын? Баалары окшош элеби? Окшош эле, 5-10 сом өйдүлдүгү бар, алганга жараша. Жакшы. Ошо өзүбүз үйгө сапатына келгенде ошо канттыкына кепилдиги бар. Канттыкына? Тигиде отаса канттык. Жакшы. Булар сырттан келеби? Эме кандай бул? Сым кетпейби, нормально элеби? Чото. Мону деле көрсөк болобу, жанагындай кылып текшерип. Көрсөк болот, Мындай. Биринчи чытайлык, же үстүнө чыгып көрөлүк, Үстүнө чыгып көрөлүк. Үстүнө чыгып. Айла бирок сынып кетсе. Сынып кетсе. Ана бере албайт. Бизге, мейли көрөлүк. Ой, ба, мынаке. Бул эмне деген нерсе, бул эмне деген сапат?
Бияка качыңыз. Жерге түштү деп койгу. Уже жок. Эми крышанын үстүнө чыгып атканда колдон түшүп кетиши ыктымал. Баягы мыкты урганда монтип бөлүнүп кете турган болсо элестетиңиз. Мен өзүм айыл калып барып үй курайын деп атам. Бардыгын көрөлүк, Канча отмуз, булар башка шифрлар. Буларбы? Мына коюп текшерип көр, үстүнө чыгыппы? Эми азыр крыша жапканда деле по-любому 2-3 киши үстүнө чыгып анан баягы мыкты каккылайт да. Бир киши басып чыгат да. Ооба. Мындайдан көрүш керек беле. Сумкетчүдөй го ошондой. Ай. Ё-моё. Бул кандай болот эми? Сумкет бир эле басканда. Алдыда бизде деген тоолуу райондордо бул вообще эле жарабай калчудай го. Көтөрүмдүүсү да болуш керек да буну. Көтөрүмдүүсү? Анан бул көрүп көрүп бул өзүнүн заводтук. Эме канттыкы деп аттыңыз беле? Оо, жакшы экен бул. Бул эме канттыкы деп атасызбы? Мына маркировкасына караңыз. Могу жердеби? Жакшы. Атайын өзүнүн эмеси дагы бар турбайбы булардыкы, канттыкы деп. Жакшы экен сапаттары. Хорошо, жаңы эле эме болуп да көрдүк. Секирип көрдүк 2-3 жолу. Вообще сапат жагынан жакшы экен. Мынакей достор, мынакей мекендештер, ушундай болгон биз бүгүн өзүбүзгө керектүү болгон жана ошондой эле ата мекендик өндүрүштө кандай продукциялар бар экенин билели деп тест кылып көрдүк. Тестте болсо мынакей сырттан келген шифрларды көрдүңүздөр. Дароо эле талкаланып, аябай бир жараксыз болуп калды. Ал эми өзүбүздүн ата мекендик өндүрүштө чыгарган кант ТШП деген жакшы мынакей шифрди көрдүңүздөр. Үстүнө 5-6 жолу секирип көрдүк, жерге таштап көрдүк. Бул өзүнүн сапаттуулугун көргөзүп, даже могу биздин 110 салмагыбызды үстүгө чыкканда дагы эч кандай баягы жаракка кетпестен сонун кармап берди. Андыктан бардыгыңыздарга эгер үйүңүздөргө керек боло турган болсо, ушу өзүбүздүн ата мекендик өндүрүштө чыгып аткан кант ТШПдан алсаңыздар болот. Себеп дегенде менин көңүлүмө туура келди. Эми бардыгыңарга биз совет бермекчибиз. Ийгилик.